Атыштарын карагыла, ээн тала, же аяка эмес, же бери эмес, кете албай атабы. Жанагы хостелде жаткандар да бар, аякта жанагы аэропортто күткөндөр бар. Канча бир хостелде 1,5 ай, 2 айдай жаткан адамдар бар. Бияка келгендер, жанагы аэропортто бар, 5-6 күн, 7-8 күн жаткандар дагы бар. Бүт баары чогулушуп келгендер. Келип, биякта баягы Оренбург шаарына келиштилер. Келгенде ошол жерден посттон тосуп, же ары эмес, же бери эмес, кете албай калгандар. Суу да жок, нан да жок, эчтеке жок. Талаада калдылар. Эй, кыргыз эли талаада эле кармалдылар го. Мына карагыласаңар, мына биякта эжелер ыйлап атат, алып кеткиле деп. Мына эжелер ыйлап атат, эй, ыйлап.